Дүйнөдөгү жана Кыргызстандын өзүндөгү кабарлардын топтомун сунуштайбыз. Нарын шаарында Лемонти деген кайман аты менен таанымал Крим төбөл Алмаз Сулаймановду өлтүрүп кетишти. Кактус медиа басылмасы милициядагы булактарына таянып, Лемонтин 2000-жылдары өлтүрүлгөн Имаш аттуу кылмыштуу топтун мүчөсүнүн жакыны өлтүрүлгөнүн жазды. Шектүү сөөктү машинеге салып милицияга өзү келген. Басылманын маалыматында ал маркумду бычак менен моюнга сайган. Сулайманов 2013-жылда Казакстандын Алматы облусунан кармалып, Кыргызстанга жөнөтүлгөн. Ал бир нече кылмыштарга шек саналып соттолгон, кийин жатак абакка которулганы кабарланган. Алабугада каза болгон аялдын анализинен коронавирус чыккан жок. Бул туурасында Саламаттыкты сактоо министрлиги онлайн жыйынында билдирди. Ал 17 мартта обсервацияга жаткырылган. Клиникалык оорулары козголгон. Анын абалы начарлап, тилекке каршы көз жумду. Бирок андан коронавирус табылган эмес деп айтылды жыйында. Ал эми расмий маалыматтар боюнча өлкө боюнча бүгүн вируска шектүү эч ким аныкталган жок. Коронавируска кабылган жарандардын ичинен 2 реанимация бөлүмүндө. Маалыматка караганда учурда жалпы тест тапшыргандардын саны 11134 киши. Алардын ичинен 58 учур тастыкталган, обсервацияда 4886, үй карантининде 3338 киши кармалууда. 27 мартта Кыргызстанда коронавирус жуктуруп алган адамдардын саны 58ге жеткен. Жаңы учур Сузак, Өзгөн, Кара Суу, Ноокат райондорунда жана Ош шаарында катталган. Вирус жуктуруп алгандардын 10 аял, 4 эркек киши. Константин Конкин аттуу интернет колдонуучу 1 саат мурун өзүнүн баракчасына штабка пропуск алуу үчүн баргандардын сүрөтүн жарыялады. Анда ал жерге баргандардын арасында 5 күндөн бери өткөрмө кагазды ала албай жүргөндөр бар экенин жазган. Эгерде ушул узун кезек күткөндөрдүн арасында бир кишиде коронавирус болсо, анда дароо 100 кишиге жугушу мүмкүн да. Бул үчүн ким жооп берет деген ал билдирүүсүндө. Ал жүктөгөн сүрөттөрдүн алдына колдонуучулар нааразы пикирлерин жазышууда. Санариптештер жылы беле жөнгө салыш керек болчу. Эл топтолгон жерге барбагыла деген штаб өзү элди топтоп жатат деген сындуу пикирлер калтырылган. Кыргызстан чет өлкөдөн келе албай аткан 3000ге жакын жаранын алып кетиш үчүн чартердик каттамдарды уюштуруп жатканын билдирген. Бирок Москва менен Новосибирскиден Бишкекке учуп кете албай, аэровокзалда түнөп, ачка кыйналып жаткан кыргызстандыктар жөнүндө кабарлар келип жатат. Ошондой эле Орусия менен Казакстандын чек арасында кептелип келе албай жаткан дагы 90 адам бар. Ошол эле убакта Москва, Санкт-Петербург, Красноярск, Сургут жана башка шаарлардан чартердик каттамдар менен Кыргызстанга жеткирилген кыргыз жарандардын саны 5000ден ашты. Азыр аларды келтирүү жолдору кандай болот? Өкмөт Тышкы иштер министрлиги элчиликте унчук элек. Британиянын премьер-министри Борис Джонсон өлкөдө коронавирустун эпидемиясына байланыштуу катуу карантин тартибин жарыя кылгандан 3 күн өтпөй өзү дагы инфекцияга чалдыгып, үйүнөн изоляцияда иштеп калды. Бүтүн өлкө боюнча коронавирустан 578 адам каза тапты. Жалпысынан өлкөдө 80 миңден ашык текшерүү болуп, анын ичинен коронавирустун 11 миңден ашык учуру аныкталды. 2ден көп адам катышкан коомдук жыйындарга тыюу салынат, эрежени сактабагандарга айып пул салуу, чогулгандарды таркатып туруу жөнүндө полицияга көрсөтмө берилди. Жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматы күнүгө жумушка келген кызматкерлердин, аскерлердин оорунун белгилери байкалган соттолуучулардын дене табын тепловизорлору менен текшерүүдө. Соттолгондордун жайы, ашкана жана кызматкерлердин бөлмөлөрү тартипке ылайык тазаланып жатат. Кызматкерлерге маалыматтык түшүндүрүү иштери өткөрүлүп, дезинфекциялоочу каражаттар, медициналык бет каптар менен камсыздандырылды. 19 марттан баштап соттолгондорго жана тергөө абагында отургандар менен жолугушууга, тез бузула турган тамак ашты киргизүүгө тыюу салган. Бирок гигиеналык жана жуунуучу каражаттар, ошондой эле дары-дармектер кабыл алына берет. Жогорку кеңештин аппарат жетекчиси Самат Ибраев кызматтан кетип, анын ордуна Алмазбек Сабырбеков бекитилген. Интернет колдонуучулардын сынынан түшө элек. Себеби буга чейин Алмазбек Сабырбеков спикер Дастан Жумабековдун кеңешчиси болуп жүргөнүндө ката жазганы менен оозго илинген. Тагыраагы парламенттин жаңы аппарат жетекчисинин аты былтыр спикер премьер-министрге жиберген толгон токой катасы бар чуулуу катта аталган. Айрымдар сабатсыз кызматкердин карьерадан көтөрүлүшүн азыркы мамлекеттик кызматтын күзгүсү дешип сындашып, жалаң өң тааныш менен жумушка орношкондор бизде башкарып калды дешүүдө. Канаданын премьер-министри Джастин Трюдо өлкө экономикасына жардам көрсөтүү үчүн каралган 150 миллион акш доллары суммасын көтөрүү керек экендигин билдирди. Бул сумманын ичинде коронавирустун айынан иши токтоп калган ишкерлердин салыгын азайтуу, орто жана кичи ишканалардын кызматкерлерине айлык акысынын 75% төлөп берүү каралган.
Кыргызстандагы карантиндик аймактарда иштеп жаткан дарыгерлерге айлык маянасынан сырткары ар бирине 46.350 сомдон төлөнөт. Саламаттык сактоо министрлигинин маалыматына караганда, карантиндик зонада иштеп жаткан ар бир дарыгерге 46.350 сомдон төлөнөт. Мындан сырткары орто деңгээлдеги медициналык кызматкерлерге 41.885 сомдон, ал эми техникалык кызматкерлерге 39.660 сомдон кошумча акы берилет.